Шотландиядагы жалгыз алтын кенинен ушул жылдын аягына чейин ай сайын 60 килограммга жакын алтын казып алууну үмүттөнүшүдө. Анын наркы 3 миллион доллардан жогору. Аны башкарган компания жакын арада алтын кендин аймагын кеңейтерин айтууда. Дэвид Хендерсон баяндайт. Бул узун караңгы туннель терең жер астында жайгашкан. Бул Шотландиядагы жалгыз алтын кени. Бирок бул кен байлыгын эми гана бере баштады. Көп жылдан бери алтындын изи менен казып отуруп, 1 километрден ашык туннель тоонун так ортосуна чейин жетти. Эми алдыда далай жыл ошол алтынды казып алуу иши турат. Бирок геологтор биз ойлогондон да алда канча көп алтын болушу мүмкүн дейт. Балким менин бутумдун астында да алтын жаткандар. Бул жерде 100 киши иштейт. Алардын бири геолог Рейчел Пол. Анын милдети дал ушул аскалардан табылган алтын катмарынын диаграммасын түзүү. Бул тамыр кварцтан турат. Ал тоону аралап өтөт жана бул жерде 408 миллион жылдан бери жатат. Азыр төбөдөн анын тамыры дээрлик көрүнүп турат. Анын ичинде сульфиттер бар. Менин колумдагы таштан жакыныраак көрсөңүз болот. Биз кварц тамырларын издеп жатканда ар кандай деңгээлдеги структураларын жана түрлөрүн издедик. Кендин төмөн жагында үн өткөрбөгөн узун сарайда алтынды алуу үчүн машиналар кварцты жана таштарды талкалашат. Жыл аягына чейин ай сайын 60 кило алтын казуу максаты коюлган. Анын наркы миллиондогон долларды түзөт. Бирок алар бул тараптан сырткары да издөө иштерин жүргүзүшөт. Ал жакта көп алтын табылат деп болжошууда. Балким жакынкы жылдарда Шотландиянын тоолорунан оргуштап алтын чыгып калар. Биздин аймагыбыз батыш тарапка, Убандын түштүгүнө, Кемплтаун жолунун айланасына, Лох Тей менен Лейк аймагына чейин созулат. Бизде изилдегенге аянты 2900 шаарчы километр жерибиз бар. Конониш катмарын жана анын жанындагы катмарды изилдедик. Биз бул компанияны канчалык деңгээлде кеңейте аларыбызды карап көрөбүз. Бул 22 карат шотландиялык алтын куймасы. Алтындын басымдуу бөлүгү чет өлкөлөргө сатылат. Бирок бир нече килограммы Шотландияда ушундай зер буюмдарга айланат. Бул чакан бирок өсүп жаткан рынок. Албетте, Шотландияда туулуп өсүп, өз өлкөсүнөн чыккан буюмду алууну каалагандар бар. Ошондой эле бизде дүйнөнүн булуң бурчунан келген адамдар бар. Аларда Шотландияга таандык өзгөчө буюмдарды үйлөрүнө алып кетүүнү каалашат. Биз көп зергер буюмдарын жасаттык. Нике шакектери, мөрдү шакектер сыяктуу зер буюмдары өтө популярдуу. Шотландиялык алтын негизинен чектелүү, андыктан дүйнө жүзү боюнча баалар кымбат болгону суроо талапты күчөтүп, аны казып алуу жакшы натыйжа берет дегенди билдирет.